Узак жылдар бою курулушу созулган Лейлек районунун Тогуз Булак айыл аймагындагы Белес Чакан ГЭСинин курулушу бүтүп, кызыл тасмасы кесилди. Аталган ГЭС Белес суу жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан курулуп, суу жеткирүү үчүн узундугу 2250 метр болгон канал курулган. Белес дарыясына ошо ГЭС курабыз деп атам өзүнүн оюн айтып, ушул 10 жылдан жүз болду ушул башталганына. Кудай калса мына быйыл ишке киргизип, ишке берип атабыз. Şu çıkan toktу электр энергияны biz Тогуз Булак айыл өкмөтүнүн элине камсыз кылынат. Şu айыл өкмөттөргө Тогуз Булак айыл өкмөтүнө беребиз негизинен. Дагы ойлор бар, кудай калса насосторду коюп суу чыгарганга, суусуз жерлерди сууга жерлер кылганга аракет кылып атабыз. Негизинен бул каражат 70 миллион, проект боюнча 70 миллион тегерегиде. Ушул өзүбүздүн каражат, өзүбүздүн күчүбүз менен ушул ГЭСти ачып атабыз. Мамлекеттерден кредит алганбыз. Ушинтип азыр ачып мына ишке берип атабыз. Кудай калса быйыл ишке берилип кирип атат. Белес Чакан ГЭСи Лейлек районунун электр энергиясына болгон муктаждыгын канааттандырууга жана аймактын энергетикалык коопсуздугун жогорулатууга багытталган. Мындан тышкары ГЭСтин ишке кириши жергиликтүү экономикага оң таасирин тийгизип, жаңы жумуш орундарын түзүүгө шарт түзөт. Мен учурдан пайдаланып ушул Чакан ГЭСти курган Халбеков Асан абага чоң ыраазычылык айтып коет элем. Мына эч айныбай, артка кайтпай 12 жылдан бери ушул ГЭСти курган экен. Азыр эми учур талабы болуп, ушул өкмөт президентибиз колдогон учурда ГЭСин азыр ишке берген турат. Азыр мынакей ГЭС техникалык аземде иштеп, азыр 0,58 мегаватт токту берип атат. Бунун бардыгы иштетилип көрүлдү. Биздин райондук РЭСке токту берип атат. Ал эми мындан кийин дагы азыр суу, азыр кыш мезгили болуп, суудун азайганына байланыштуу аз болуп атат. Суу көбөйгөндө будан дагы мощности көбөйөт деп атат. Ушуларга өтө чоң пайдасы тийди. Себеби дегенде өзүңүздөр көрүп, азыркы абалда Кыргызстанда электр энергиясы тартыштыгына байланыштуу бизге ушундай болсо дагы, Чакан болсо дагы ГЭСтер өтө жакшы пайда берет. Себеби дегенде электр энергиясы азыр билесиздер бардык үй бүлөдө өтө көп пайдаланылат. Ошого ушу Белес Чакан ГЭСи биздин Тогуз Булак айыл өкмөтүгө, районубузга аз да болсо өзүнүн жакшы жагыны берип, бизге ток берип атат. Өндүрүлгөн электр энергиясын калкка жеткирүү үчүн жогорку чыңалуудагы электр чубалгысы тартылып, Лейлек райондук электр тармагынын Белес фидерине кошулган. ГЭСтин курулушу Кыргызстандын энергетикалык потенциалын өнүктүрүү жана кайра жаралуучу энергия булактарын пайдалануу боюнча мамлекеттик стратегиянын алкагында ишке ашырылды. Бул долбоор өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын камсыздоого жана экологиялык таза энергияны өндүрүүгө салым кошот. Шахрихан Мамажусупова, Бакыт Саитов, жаңылыктар.